Ассалому алейкум, урматтуу мекендеш! Бүгүн биз Исакиев, Виноградный көчөлөрүнүн кесилишинде салынып жаткан Кут Курулуш компаниясынын Келечек 2 турак жайындабыз. Комплекстин бүгүнкү күндө сырткы жылуулоо, фасад жумуштары жүрүп атат. Комплекстин ичинде жеке бала бакча каралган, монолит жумуштары жүрүп аткан кези. Батирлер болсо толугу менен ремонт болуп тапшырылат. Андыктан видеодон өзүңүздөр күбө болсоңуздар болот ремонт жумуштары кандай жүрүп жатканына. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Келечек 2 турак жайы 1 гектар 34 сотик жерге жети блок, 14 кабаттуу комплекстин толугу менен монолит жумуштары бүтүп, ички ремонттору жүрүп атат. Ремонт жумуштарына ичинен күбө бололу. Келишим боюнча батирлер толугу менен чистовой отделка менен тапшырылат. Кире бериш эшиги бронированный, ички жыгач эшиктери коюлуп берилет. Стеналары болсо шпаклевка, покраска, пол ламинат, потолоктордун баары болсо натяжной болот жана включатель розеткалары да коюлуп берилет. Санузелге келсек, санузелде кафель полу менен стенасы потолокко дейин, потолок болсо натяжной. Бүгүнкү күндө подъезд жумуштары да өзүнүн угунда жүрүп аткан кези. Өзүңүздөр көргөндөй, лестницага кафелдери коюлуп, бул жак тараптарына болсо перилалар даярдалып атат, потолоктор болсо армстронг болот. Эгерде сиз да дал ушундай ремонту менен бүтө турган үйлөрдү жеңил шартта алгыңыз келсе, анда биздин төмөндөгү номерлерге кайрылыңыздар. Кут Курулуш компаниясы дайыма элдин кызматында.